Cuma içinde ülke aymağında atılgan okuyalar jana bugün kungu alınan kabarlar tülmögü menen tanıştırgan aptalak programası. Studiyada men Bakıtbek Bolsunov. Salamatsızdar bı. Algaç bugün kungu alınan kabarlar tülmögüne toktolsok. Президент Садыр Жапаров бүгүн 1-июлда өлкөнүн салык кызматынын кызматкерлеринин күнүнө арналган салтанаттуу иш-чарага катышып сөз сүйлөдү. Анда мамлекет башчысы өлкөнүн социалдык-экономикалык жактан туруктуу өнүгүүсүн камсыз кылууга чоң салым кошкон тармактардын бири салык кызматынын кызматкерлеринин майрамын белгилөө үчүн чогулуп отурабыз деп аларды кесиптик майрам менен куттуктады. Сиздердин натыйжалуу ишиңиздердин аркасында маанилүү экономикалык жана социалдык программаларды аткарууга мүмкүнчүлүк түзүлдү. Учурда салык мыйзамдарынын сакталышы көзөмөлдөнбөгөн бир дагы өндүрүш тармагы жана социалдык чөйрө жок. Бардык эле мезгилде салык төлөөдөн качуу коом алдында эң кооптуу кылмыштардын бири катары каралып келген. Салык төлөөчүлөр өздөрүнүн милдеттерин так жана өз убагында аткарып, салык төлөмдөрүн толук көлөмдө убагы менен берип тургандай абалга жетүүгө умтулушубуз керек. Мына ошондо гана салык кызматынын чындап иштеп жатканына күбө болобуз. Кудайга шүгүр, бул багытта акырындап жылыштар башталды. Буга салыктык түшүүлөрдүн көлөмү өткөн жылдарга салыштырмалуу бир топ көбөйгөндүгүн далил катары белгилей кетсек болот деген президент 2022 жылдын соңунда болжол менен жыйымдар дээрлик 50 миллиард сомго көбөйөрү күтүлүүдө деди. Сиздердин ишмердигиңиздердин аркасында 2021 жылы мамлекеттик бюджеттин кирешесине 105 миллиард сом келип түшсө, 2022 жылдын соңунда болжол менен 155 миллиард сом жыйналары же дээрлик 50 миллиард сомго көбөйөрү күтүлүүдө. Мындай натыйжага жетүүгө сиздерден күн түн дебей иштөөгө талап кылынат жана бул максатка жетесиздер деп терең ишенебиз. Мен буга чейин мамлекеттин артыкчылыктуу багыттарынын бири экономиканы көмүскөдөн чыгаруу деп ар дайым айтып келгем. Буга байланыштуу фискалдык чөйрөдө реформа жүргүзүү аракетин көрүп келебиз. Салык жолжоболорун фискалдаштыруунун алкагында электрондук эсеп фактуралар, товардык транспорттук коштомо кагаздар, ККМ онлайн, товарларды маркалоо, май куюучу жайларды башкаруунун автоматташтырылган системасы, жыйынды пост сыяктуу салыктык башкаруунун жаңы инструменттери толук кандуу киргизилгенден кийин экономиканы көмүскөдөн алып чыгуу максатына жетебиз деп ойлойм. Биз экономикалык жана финансылык татаал шарттарга карабастан өлкөнүн мамлекеттик бюджетине салыктык түшүүлөрдү көбөйтүү менен туруктуулукка жетишибиз керек. Муну менен биз мамлекеттин социалдык экономикалык программаларын аткаруу боюнча кепилдик берүүгө жетишебиз. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов өзүнүн социалдык тармактагы жеке баракчасында президент Садыр Жапаров менен министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаровдун кош стандарттары тууралуу буга чейин массалык маалымат каражаттарында жарыяланган маалыматка комментарий берди. Биз жакыр синдромунан эбак эле баш тарткабыз. Мамлекетибиз бутунда бекем турат. Буга бюджеттин өсүшүнүн ачык цифралары далил боло алат. Министрлер кабинети жана жогорку кеңеш 2021-2022 сессиясынын иши мыкты иштеди деп жазган ал. Жалал Абад шаарында тамак аштан массалык уулануу катталды. Бул тууралуу шаардык мэриянын басма сөз кызматы билдирет. Маалыматка ылайык уулангандардын баары 27 июнь күнү шаардагы ага ине тестаттын жайынан тамактанган. Аталган окуядан кийин Жалал Абад район аралык оорулардын алдын алуу жана мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борбору тарабынан аталган тестаттын жайы жабылып 7,5 миң сом айып салынды. Ошондой эле аталган окуяга байланыштуу 30-июнда Жалал Абад шаарынын вице мэри Гүлбарчын Таштанбекова тиешелүү мекеме ишканалардын адистери менен жыйын өткөрдү. Анда аба ырайы кескин жогорулап жаткандыктан шаардагы тестаттын бат бузулуучу эт, сүт азыктарын, жер жемиштерди көзөмөлгө алып тез арада рейдтерди өткөрүү боюнча тапшырма берилди. Эскерте кетсек, ага ине тестаттын жайынан 35 адам ууланган, учурда алардын 27 облустук оорукананын жугуштуу оорулар бөлүмүндө дарыланып жатат. Дарыгерлер бейтаптардын абалы туруктуу экенин билдиришти.
Кыргызстанда жалпы билим берүү уюмдарында диндердин өнүгүү тарыхы сабагы боюнча предметтик стандарт бекиде. Бул тууралуу билим берүү жана илим министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Маалымат кылайык, ал билим берүү жөнүндө мыйзамынын нормаларына ылайык жана Кыргыз Республикасынын мектептеринде жалпы орто билим берүүнүн мамлекеттик стандарттарынын негизинде иштелип чыкты. Бул стандарт диндердин өнүгүү тарыхы предмети боюнча билим берүүнүн мамлекеттик минималдуу мазмунуна жана 7-чи, 8-чи, 9-чу класстардын окуучуларынын даярдык деңгээлине коюлган талаптарды белгилейт. Диндердин өнүгүү тарыхы окуучуларга диндер жана алардын мазмуну, коомдук мамилелер, адеп ахлак, улуттук баалуулуктар жөнүндө түшүнүк берет. Окуучулар диндердин тарыхын жана келип чыгышын изилдеп, диний окуулардын маңызын түшүнө башташат. Диндердин маанисин, алардын азыркы коомго тийгизген таасирин жана тенденцияларын талдоо менен окуучулардын мамилеси калыптанат. Айлына чөйрөдө өзүн алып жүрүүгө, сабырдуулукка үйрөнүшөт. Диндердин өнүгүү тарыхы предметтик стандарты Кыргыз Республикасындагы кыргыз, орус, өзбек, тажик жана башка тилдерде окуткан бардык окуу жайлары үчүн бирдей каралган. Бүгүн 1 июлда Бишкектеги Акынбаев атындагы Кыргыз мамлекеттик медициналык академиясында жыл сайын июл айынын 1-чи жекшембисинде белгиленүүчү Кыргыз Республикасынын медицина кызматкерлеринин күнүнө арналган республиканын медицина коомчулугунун салтанаттуу жыйыны болуп өттү. İşçilere katışkan memleketi katçı Süyünbek Kasmanbetov medisina kizmetkerlerin kesiptik mayramı menen kuttuktap, COVID-19 pandemiyasına baylanıştı ülkönün medisinası kanday kıyınçılıktarga duuşar bolgonun eske saldı. Al karantin uçurunda medisina kizmetkerlerinin zor emgegin belgiledi. Pandemiya uçurunda sizler көптөгөн адамдардын өмүрүн сактап калдыңыздар. Күнү-түнү дебей ден соолугуңуздарды аябастан иштедиңиздер. Биз сиздер менен сыймыктанабыз. Сиздерди кесиптик майрамыңыздар менен чын дилимден куттуктайм. Ишиңиздерге ийгиликтерди каалайм деди Касманбетов. Өз кезинде Саламаттык сактоо министринин милдетин аткаруучу Жаркынбек Касымбеков да медицина кызматкерлеринин медицинанын өнүгүшүнө кошкон зор салымын жана элдин жыргалчылыгы үчүн жан аябаган эмгегин белгиледи. Жакын арада медициналык кызматкерлердин ассоциациясын түзөбүз жана дүйнөлүк медицинага өзүбүздүн зор салымыбызды кошобуз деп терең ишенем деди ал. İşçilerin yürüyüşünde işinde özgüçülüngü medisina kısmatkerleri salamattık saktoğunun mıktısı, medalları jana ardak gramatalar menen seylandı. Бишкекте автобус жана троллейбустардын актылай эмес төлөмдөрдү киргизүү кийинкиге жылдырылды. Бул тууралуу Бишкек мэриясынын басма сөз кызматы билдирет. Маалымат кылайык, мындай чечим мэр Эмилбек Абдыкадыров тарабынан шаардыктардын көптөгөн кайрылууларынын негизинде кабыл алынды. Көптөгөн шаардыктар тулпар карталарын сатып алууга үлгүрүшкөн эмес деп айтылат билдирүүдө. Белгиленгендей, ошондой эле коомдук транспортко дифференцияланган тарифти киргизүү жөнүндө токтомдун долбоору Бишкек шаардык кеңешинин сайтында коомдук талкууга коюлганы бул чечимге да таасир эткен. Аны кабыл алуу менен муниципалитет жарандардын суроо талаптарын эске алуу менен электрондук төлөм системасын жакшыраак ишке киргизе алат. Кошумчалай кетсек, ноябрда Борбор калаанын коомдук транспорттун кыймылдуу курамын жаңылоо күтүлүүдө. Эскерте кетсек, буга чейин мэрия Бишкекте 1 июлдан баштап автобус менен троллейбустарда жол акынын актылай акча менен төлөөгө болбой тургандыгын билдирген болчу. Программабызды улантабыз, эми кезекти кабарчыларыбыз даярдаган баяндарга берсек. Ош шаарында жамгыр жааган сайын суу булганып, анын айынан шаардыктарга таза суу берүү токтотулат. Быйылкы жылы эрте жаздан тарта жаанчыл аба ырайы көпчүлүктү жүдөттү. Анткени таза суу баймабай өчүрүлүп турду. Жергиликтүү бийлик бул маселени чечүүнүн аракетин көрүүдө. Суунун башы болгон Озгур суу тазалоочу станциясында жаңы мембраналык таза сууну тазалоо системасын иштетип көрүштү. Бул сууну тазалоо системасы ийгиликтүү ишке ашса, бардык жерге киргизиле турган болду. Кадимки селден агып келген бозомук тартып ылайланган суу Ош шаарында нөшөрлөп жааган жамгырдан кийин Ак Бура дарыясындагы суунун абалы дал ушундай болот. 10 күн мурун селден келген сууну тазалап бере турган жеке ишкана Озгур суу тазалоочу станциясында сынап көрүү иштерин жүргүзүүдө. Суу келгенде мурда фильтрге салып салганан чыгарат деп. А буда сразу эле өзү тунук кылып сразу эле таза сууну чыгарат деп. Вакыт үнөмдөйт экен. Вакыт үнөмдөйт. Ушул эми основной убакыт ооба. Анан эгер көп мүмкүнчүлүк келсе, сен аны бир өчүргөнгө туура келип атпайбы? Ошол эми основной убакыт да, анан кийин батыраак иштин болушун элге билдирет.
Ош шаарында жылына 30га жакын суу өчүрүүлөр орун алса, анын 25-и шаарга таза суу келүүчү Озгур айылынын башындагы Кызылкышта айылдык өкмөтүнө караштуу жерден суу кирген селдин айынан өчүрүлөт. Ушул жерде 2 км 400 метрге түтүкчөлөрдү тартуу боюнча долбоор ишке ашат. Бул Ош шаарынын таза суу менен камсыз болуусунун 80% чечет. Ал эми калган 20% чечүү максатында ылайланган сууну фильтрлеп тазалоонун жолдорун сунушталган фирмаларга тендер жолу аркылуу Ош мэриясы жарыя салган. 10 күн мурун пилоттук негизде Озгур суу тазалоочу станциясында жаңы мембраналык таза сууну тазалоо системасын иштетип көрүштү. В течение недели там взяли, наверное, больше 1000 анализов. Бир жуманын ичинде 1000ден ашуун анализдерди алдык. Аларды текшерүүдөн өткөрдүк. Биздин үстүбүздөн шаардык санитардык көзөмөлдөө борбору да текшерүү жүргүздү. Ушул жуманын аягында алар тарабынан тазаланган жана кийинки сууну текшерүүдөн кийинки жыйынтыктарды күтүүдөбүз. Азыр биз жабдууларды орнотуп, сындан өткөрүүдөбүз. Саатына 4 куб, суткасына 120 000 куб таза суу талап кылынат. 120 000 кубов в сутки. Биз Ош шаарына 1,5 000 күчтүү керек болот. Бул бирөөсү 4 куб суу чыгарат. Азыр биз мына контейнерчиңизге көрсөтөбүз. Азыр биз мына бир жумадан бери ошо бирөөсүн иштетип көрүп атабыз. Быйылкы жылы аба ырайы жаңчыл келип, таза суу берүү жылдагыдан көп токтотулду. Бул маселени чечүү максатында жергиликтүү бийлик буга чейинки ийгиликсиз жүргүзүлүп келген долбоорлорду эске алуу менен таза суу маселесин чечүү үчүн алдын алуу текшерүүдөн сындан өткөрүүнү колго алып, ошондой эле адистердин пикирин эске алышууда. 2-4 аталышындагы сел кирген жерге чейин түтүктөрдү тартып баруучу долбоордун баасы 3000 АКШ долларына жетүүдө. Ал эми жаңы киргизе турган бул тазалоочу система учурда текшерүүдөн өтүүдө. Бул биринчиден ден соолукка жарандарыбыздын шарттан ден соолугуна баягы кооптуу деген баягы заттарды жок кыла алат. Автоматташтырылган режимде иштейт. Үчүнчүдөн бүт баары дүйнө өнүккөн өлкөлөр, мына ошол Баку шаары, мына Кытай мамлекети, Казакстан, Россия мына системаны колдонот. Биз мындан башка мындай альтернативалуу коопсуз башка система көрбөгөндөн улам ушул системаны тандоо алдында турабыз. Бул боюнча биз эксперттерге дагы берип атабыз жыйынтыктарды, анализдерди. Эксперттер 10 күн ичинде жакшы деген жыйынтыкты беришти. Эгерде биз муну каражатын тапкан болсок, бул компания менен жерине да барып көрүп келебиз, анда биз ушул системаны Кудай буйруса Ош шаарына орнотобуз деген жакшы ниетибиз. Акыркы учурларда бул көйгөйдү чечүүгө көңүл бурулууда. Жакында Азия өнүктүрүү банкынын грант түрүндөгү бөлүнгөн каражаты менен июль айынан тарта таза сууну чечүү иштери баштала тургандыгын мэриядан билдиришүүдө. Бүгүнкү сындан өткөрүү ийгиликтүү болсо, мембрандык тазалоо ыкмасын колдонуп, ошол ыкма менен кичи станциянын ишине баа берилет. Андан кийин гана каражат табуу маселеси каралат. Ал эми Азия өнүктүрүү банкы тарабынан бөлүнгөн каражат менен булганган тоо сууларын сактоо үчүн түтүкчөлөр курулат. Гүлжан Ажыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары. 23-29 июнда Ысык Көл балдардын көзү менен аттуу программа аркылуу Кыргызстандагы Республикалык бала жана эстетикалык тарбия берүү окуу усулдук борбору Казакстан Республикасынан жана Кыргызстандын 7 дубанынан келген 350ден ашык таланттуу жана лидер балдарды Ысык Көл жээгиндеги Барчын лагерине алып барды. Ал жактан балдарга спорттук мелдеш, ой жүгүртүү, кароо сынактары, сүрөт тартуу, кечкисин кызыктуу концерт жана Ысык Көлдүн жээгинде эсте калгыдай эс алуу тартуулашты. Жыл сайын жай айында Кыргызстандагы Республикалык бала жана эстетикалык тарбия берүү окуу усулдук борбору Ысык Көл балдардын көзү менен деген аталышта эс алууну тартуулап келет. Орусиядан, Казакстан Республикасынан, Өзбекстан Республикасынан жана Кыргызстандын 7 дубанынан келген таланттуу балдарга жаңы билим алууга, тажрыйба алмашып, жаңы досторду табууга, жайкы каникулун көңүлдүү, жигердүү жана мазмундуу өткөрүүсүнө мүмкүнчүлүк берип, өспүрүмдөрдү туура жолго багыттап, ынтымакка чакырып, маданиятын үйрөтүп, талыбаган эмгегин жумшап, Ысык Көл жээгинде унутулгус эс алуу тартуулап келишет. Ошондой эле бала жана окуу борбору коронавирус апаты каптап турган мезгилде да кароого муктаж балдарга өз колун сунуп жардам берип келгенин айтпай коюу мүмкүн эмес.
Быйыл да салтка айланган Кыргызстандагы Республикалык бала жана эстетикалык тарбия берүү окуу сулдук борбору Ысык Көлү балдардын көзү менен деген аталыштагы программа менен Казакстан Республикасынан жана Кыргызстандын бардык региондорунан келген 350'den ашык таланттуу жана лидер балдар менен кереметтүү Ысык Көлгө эс алганы сапар алышты. Бул иш-чара балдардын коомдук уюмдарынын жана бирикмелеринин жетекчилеринин эл аралык чогулушу жана пленер практикасы, ошондой эле ЮНЕСКО клубу жана Республикалык бала жана эстетикалык тарбия берүү окуу сулдук борбору менен Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана Илим министрлиги тарабынан уюштурулуп, Ысык Көлдөгү Барчын эс алуу комплексинде 23-июндан 29-июнга чейин балдарга атайын лидерлик өзгөчөлүктөрүн өнүктүрүү, тажрыйба бөлүшүү, жан дүйнөсүн ачуу спорт менен машыгуу сыяктуу программаларды кантып, эсте калгыдай пайдалуу эс алуу тартуулашты. Көлдүн жээгинде балдардын коомдук уюмдарынын жана бирикмелеринин лидерлеринин эл аралык слету жана пленеринин балдарга 6 күндүн ичинде жакшы даярдык көргөн тренерлер өткөрүп берет. Мындан тышкары 100'ге жакын бала пленерный практиканы өтүп атат. Өзүнө жолдош чоролорду табат дагы биз ишенебиз, ушул смена балдарга көп өзүнүн ушул возможностторун ачып берет. Эс алуу менен коштолгон балдар командаларга бөлүнүп, өзүн таанып билүүсү, аң сезимин ойготуу жана лидерлик сапатын өөрчүтүү үчүн кызыктуу сынактар, тренингдер, мастер-класстар жана кечкисин шаңдуу концерт менен уланып жатты. Бияка биз ага эжелерибиз менен чогуу келдик. Бул жакта Барчында мага аябай жагып атат. Сонун 19 күндөр өтүп жатат. Сонун майрамдар болуп атат. Биякта бизди ага эжелерибиз алып келди. Ата-энеме чоң ыраазычылык билдиремин. Жана мен келечекте дипломат болгум келет. Бул иш-чарага Казакстан Республикасынан сүрөт боюнча 2 өкүлчүлүгү келген. Жаш сүрөтчүлөр кереметтүү Ысык Көлдүн ажайып кооздугун өзүнүн көз карашында чагылдырып. Сүрөт тартууну гана үйрөтпөстөн ошондой эле эргүүсүнө дем беришти. Сүрөт искусствосуна кызыккан балдарды алып келдик да бул жергечи. Барчын атайын балдардын комплекси эс алуу атайын. 2019 жылы келгенбиз, мына быйыл дагы келип атабыз. Природаны тартып, көл жээгине барып тарттык дегенде ушул сүрөт искусствосуна кызыгып, себеби көлдүн жээги, көл деген бул керемет көл да. Ушунчалык балдардын талантына талант кошулуп, шыгына шык кошулуп. Мен бияка достошкону жана ойногону келдим. Мен 9 жаштамын, 4-чү класска көчтүм. Ысык Көл мага жагат, мен аябай буну көрүм келип атты эле. Ысык Көлдү эч качан көрө элекмин эле. Мен бияка лидерстадан келгем эле. Ариет кружогуна мени апа менен атам жаздырган англиский менен чеберчиликке. Балдар кереметтүү Ысык Көлдүн жээгинде эс алып, сууга сүзүп атайын, командаларга бөлүнүп, кызыктуу мелдештерге, бий флешмобдоруна катышып, ырларды үйрөнүүгө жетишсе, кечкисин таланттуу балдардын жана мугалимдердин катышында чакан концерттерге күбө болушту. Мен 9 класстын окуйм Абдрахманов мектебинде. Мен ушул бала жан уюштурган иш-чарага келгенимде аябай кубанычтамын. Аябай кызыктуу өтүп атат. Ушул жерге ушул келгениме ата-энеме рахмат айтам. Баланы жамандан сактап, жакшыга багытта деп бекеринен айтылбаса керектир. Балдар жайкы каникул учурунда жаңы билимге жана пайдалуу көндүмдөргө ээ болуу менен бирге, албетте мыкты эс алуу үчүн эң ыңгайлуу учурду түзүп берген Республикалык бала жан окуу усулдук борборунун эмгеги ополтоодой десек жаңылышпайбыз. Заманбап мугалим 2022 конкурсу жыйынтыкталды. 4 ай мурун башталган өлкөнүн түштүк аймагындагы мугалимдер арасында сынак жарыяланган. 4 этаптан турган сынакта агартуучулар өздөрүнүн күчүн сынап көрүштү. 45,000'ден ашуу мугалим катышып, көрүүнү каалаган сынактын жеңүүчүлөрү кимдер болду? Кийинки материалда сөз болот. Биз дагы колубуздан келишинче
Şu muhabbetler için arada tarafta canım belirge değerli. Ош, Жалал-Абад жана Баткен областары жана Ош шаары боюнча февраль айынан тарта заманбап муалим 2022 кароо сынагы башталган. 4 этаптан турган кароо сынак онлайн жана офлайн түрүндө өттү. Жеке өзүмдө өзүмдүн үстүмөн иштегенге аябай чоң түрткү берди. Анткени бул убакка чейин биз мындай эле көмүскөдө эле мынтип эле кичине эле бир кичинекей эле бир рамканын ичинде эметип жүрүп аткан экенбиз. Башкача көз караштар менен карап усул алмашып, башка облустун мугалимдери менен таанышып, достошуп, алардын усулдарын биз өзүбүздүн сабактарда колдонуп, жеке тайпаларыбызда жеке каттан дагы жазышып, ушинтип усул алмашып жакшы иштерди алып баратабыз. Түштүк аймагы боюнча 45 миңден ашуун мугалимдердин арасынан кароо сынакка катышып 30 мугалим финалга чыкты. Калстар тобу ар бир этаптын жүрүшүнө байкоо жүргүзүп турушту. Бул чынында заманбап мугалимди тандалды да бул кароо сынакта. Анткени ушул методикалык жактан караганда дагы өтө сонун башка сынактарга айырмаланып ушул заманбап дегенде ушул азыркы аламдашуу заманда уже интернетти кантип пайдаланыш керек, компьютердеги бүт функциянын тилмем келбей калды. Компьютерди колдонууду өтө жакшы өздөштүргөндө үйрөнүштү. Бул сынактын дагы бир айырмачылыгы билим азыгы мугалимдердин коомдук бирикмеси 2020 жылдан тартып мугалимдерге социалдык жактан ар тараптуу колдоо көрсөтүү иретиндеги ишин баштаган. Негизинен коомдук бирикме 7 багытта иш алып барат. Ал мугалимдерди турак жай менен камсыз кылууга көмөктөшүү, юридикалык кеңеш берүү, педагогикалык тренинг семинарларды уюштуруу, билим саякатына, эс алуусуна баруусуна шарт түзүү жана медициналык колдоо. Заманбап мугалим 22 деп аталганын себеби бүгүнкү күндө биз 21-чи кылымда жашайбыз. ПИЗА 2025 жылы ПИЗА боюнча тест тапшырабыз деп турабыз. Заманбап алдыга карай умтулуп башка мамлекеттерге теңелебизби? Демек ошого карата аракеттерди кылышыбыз керек деген максатта уюшулду дагы. Ошол заманбап мугалим 2022 деп аталды. Коомдук бирикме мугалимдердин социалдык абалын жакшыртып, билим жагынан мугалимдерге ар түрдүү шарттарды жаратып келет. Ишмердүүлүк арасында 120-дан ашуун мугалимдердин турак жай маселеси чечилди. Бир топ мугалимдер ден соолугун карап, медициналык колдоо алышты. Мектеп базасын жаңылап, типографиялык колдоолорду да колдонушту. Турция мамлекетине билим саякатына барып келишти. Мугалимдердин баягы мугалим деген статусту коомдо бергенин жайылтуу да коомдогу ордун көрсөтүү болчу. Мугалимдер себеби бул биздин коомдогу эң маанилүү мүчөлөрү да мугалимдер. Мугалимдер өзгөрүүдөн эч качан тайбастан дайыма өзгөрүп турушса, анда биздин Кыргызстандын келечеги сөзсүз түрдө өзгөрөт деп мен ага толугу менен ишене алам да. Анан биздин максатыбыз башында айтып кеткендей эле ошол мугалимдерге баягы колдоо көрсөтүү болгондугуна байланыштуу мотивация керек болду. Ошол себептен аябай көп жеке ишкерлерге кайрылды колдоо боюнча. Эми арасынан колдогондор да болду, колдобогондор да болду. Сынак жыйынтыкталып катышкан ар бир мугалимге сертификат тапшырып, төш белгилер тагылды. Баш байгеге Илгизбек Шамырзаев биринчи орунду болсо, Эрматалы уулу Баяман, Кубатып Нурали жана экинчи орунду Зарина Маматкалыкова татыктуу болушту. Бүгүнкү күндө мугалимдик кесипти тандагандар аябай аз. А бирок өзүңүздөр көп болуп атасыздар. Мынакей соңку 2-3 жыл ичинде бул агартуу тармагына келген биздин жаш муундардын саны көбөйө баштады да. Буга чейин мен көп эле сынактарда катышып жүргөм. Анан албетте сынактарды салыштыра келсек, бул заманбап мугалим 2022 кароо сынагы. Биринчи кезекте бул жөн гана сынак деп айтуудан алысмын да. Бул биринчи кезекте мугалимдердин өзүн өзү өз үстүнөн иштөөсүнө шарт түздү. Ошол эле учурда мугалим өзүнүн үстүнөн иштеп, бир канча адабияттарды окуп чыгышына шарт түздү. Эң негизгиси өзүнүн ошол методикалык бир жөндөмдүүлүгүн колдонуп өзүнүн мыктылыгын далилдегенге шарт түздү. Түштүк регион боюнча мугалимдердин билим сапатын жогорулатуу, техникалык базасын чыңдоо, өзүн өзү өнүктүрүү, интеллектуалдык жактан өстүрүү, мотивациялык жагын көтөрүү багытында заманбап мугалим 2022 сынагы жыйынтыкталды. Мугалимдер үчүн баш байге Ош шаарынан бир батыр коюлуп, баалуу белектер менен сыйланышты. Гүлжан Ажыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары. Ош шаарынын мэри Алмаз Мамбетов калаадагы жаштар жана жаш активисттер менен жолугушту. Жолугушууда мэр Ош шаарынын келечектүү багыттарын жакшыртуу боюнча жүргүзүлүп жаткан иштерге токтолду. Ал эми жаштар мэриянын колдоосу менен жаштар арасында интеллектуалдык таймаштарды кайрадан баштоо демилгесин айтышты. Ошондой эле Ош шаарынын мэринин атынан студенттерге стипендия уюштуруу маселеси көтөрүлдү.
Bugün şu sizlerimle yolu oturam. Ben de abdan kuanıştamın sizlerimle yolu oturanıma. Ош шаарынын мэринин жаштар жана активисттер менен болгон жолугушуусу бейформал эркин өтүп шаар сыртындагы эс алуу багында уюштурулду. Кала башчысы өзүнүн сөзүнүн башында жаштарга алгач мотивация берип, азыркы муун ар тараптуулугу жана активдүүлүгү менен айырмаланат тургандыгын белгиледи. Муун алмашып жаш саясатчылар келетат. Мына 30 жыл мурун союз ураганда саясатта башка адамдар бар эле. Андан кийин мына Уақыт өтіп атып, башқаса жаш саясатшылар келіп отырады. Мына мен өзім дағы ошыларға қосып кетсем болады. Баяғы жаш. Менден кейін мына сілер барсыңар. Біздің орымызды, мындай ордымызды басқан адамдар. Ошол адамдың ошо қырғыз елінде ошо саясатшылардың мындай жақсы күшті саясатшылардан шығыш керек деп ойлаймын да, ошо жаштардан да. Силер азыр керек болсо бизден да кулдуу болсуңар. Жаштардын өкүлдөрү суроолордун четинен узатып башташты. Жаштарга тиешелүү болгон маселелер айтылды. Алардын сунушу менен мэрдин стипендиясы уюштурулса көпчүлүккө стимул болот деген пикирди колдогондор болду. Жаштар окуудан чыгып, айрымдары жумуш орундары менен камсыз болушкан, кечки маршруттук каттамдар эрте токтоп калгандыгын айтып, калаа башчысына коомдук уналардын санын көбөйтүп, алардын иштөөсүн жакшыртууну суранышты. Шаарда маршрутка каттамын кечки 11ге чейин жүргүзүүнү карап берсе жакшы болот эле. Жанагы маршруткалар боюнча айтып атасыңар. Эми силер жашсыңар, жөө баскыла. Силерге ошол полезныйраак болот. Эми баягы бул деле туура да баягы жөө баск. Но бирок маршруткаларды эми мындай болуп атат да бул жердечи. Маршруткалар бул частный да. Булардын баарын эми Bunca vakit için işte de biz dile buyruktum da bir albayız. O şunun için buna biz hazırım için Eylül avtobüs alıp gel otavaz şarımızda. Bu avtobüslar canında çok uzun avtobüslar mıyız? Kısa avtobüslar. Ош шаарында коомдук каттамдардын санын көбөйтүү максатында жакында 50 автобус алынып келинет. Алар маршруттук каттамдар аз жүргөн троллейбус линиялары тартылбаган аймактарга каттайт. Андан кийин келе маселе тротуар. Аны чечүү үчүн быйыл Ош шаарына 38 көчөгө тротуар төшөлдү. Бул үчүн 250 миллион сомдун тегерегинде акча каражаты бөлүнөт. Бул менен эле жол маселеси чечилип калбастыгын айткан шаар мэри жогоруда белгиленген акча каражатын 2 эсеге көбөйтүп, каржы маселесин чечип шаардагы адамдар жөө басып Uçuş yolları doğumlu işleri cüret dedi. Жаштардын пикиринде Ош шаары Улуу Жибек жолунун провайдери катары жар салынгандан кийин мында шарттар түзүлүшү керек. Шаар провайдер катары таанып атат. Ошого мен ошол шаардын аймактарына мында эко ажаткана курууга сунуштайт элем. Не дегенде азыр драм театрды айттыңыз. Ал жердеги баягы тартып жүргөндө дагы ал жерде баягы Зеленхоздун кызматкерлери айткан бизге ушул жерде бир туалет болгондо аябай жакшы болмок депчи. Алар жана билишет да ошол жерде кызматкер катары көп иш чаралар өтөт, бирок бизде туалет жок, ичкериге киргизбейт драм театр депчи. Анан ошол дагы бир эң негизги көйгөй катары эсептесек болот, ошол келген конокторго мындай өзгөчө одоно мамиле жасаган бул чет өлкөдөн келген жергиликтүү тилемчилерди мындай көзөмөлгө алууну сунуштайм да. Министрлер кабинетинен поручение кеткен, азыр бир туалетти как раз бияка ошко салып берип атышат да. Андан чыкары ошол бизде тоже ошо силерге окшогон жаш балдар келишкен, өздөрү ошол Кореяда иш мындай бизнес кылышат экен. Ошолор дагы азыр ушул бир 10 точканы биз белгилеп бердик. Ошол жерге булар азыр жакынкы арада салып баштайбыз деп атышат да. Буюрса болот ушу жакынкы арада. Маанилүү суроолордун маселеси. Негизи жаштарбыз мен өзүм көчөдө зорго бастырып, туристтерди биле албадым. Ушул бир жыл болду, сизден салдык эле пешоко салыштыр. Жаштар үчүн кайсыл жерден өтөбүз? Жаштар үчүн эмне жол белгилерин токтоткойду өзү айтып берип турабы? Кайсыл жерден туристтер келсе, мисалы шаарды билбейсиң, сен билбеген шаарга бардың. Кайсыл жерден өтөсүн деген суроо бар да? Туристтер өтө албайт деген жаштарынын Жаштардын өкүлдөрү ар тармактан болгондуктан, алар ар түрдүү багыттагы суроолорду узатып, сунуштарын беришти. Жаштар шаардагы бүгүнкү күндөгү Бишкектин мэриясында иштедим ушул Ош шаарында болуп аткан проблемалар боюнча, көйгөйлөр боюнча суроолорду берип, жаштар тармагында суроолорду берип атышат. Мэрибиз дагы ошол Алмаз Ишенбек Кусмамбетов дагы жаштар боюнча бир топ жолугушууларды уюштурууну айтып жатат азыр. Кудай буюрса мындан баягына биз сунуштардын негизинде ушул квартал сайын уюштурууну планды
пландап турабыз. Жаштар тарабынан айтылган суроого жооп берилип, сунуштарды эске алуу менен иш алып бара тургандыгын шаар мэри уадалады. Гүлжан Ажыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары. Бул апта калынган жаңылыктар мына ушулар болду. Ушул жана башка кабарлардын топтому менен 3w2tazia.tv.kg сайтынан жана Facebook, Instagram баракчаларыбыздан, ошондой эле YouTube каналыбыздан таанышып турсаңыздар болот. Ал эми алдыда аба ырайы жана валюталар курсуна назар салыңыздар. Мен сиздер менен эмки эфирлерден көрүшкөнчө коштошом. Саламатта туруңуздар.